Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде күндү жыйынтык толчу маалыматтар топтому. Саламатсыздарбы? Алгач кабарлардын кыскача түрмөгү. Ош шаарында жайгашкан Прада түнкү клубунда маңзаттын мыйзамсыз жүгүртүү каналы аныкталды. Мүлктү легалдаштыруунун мөөнөтү жыл аягына чейин узартылды. Өлкөдө ачылган Эламан мамлекеттик дарыканаларында жүрөк оорусуна арналган дарыларга муктаждык күч болууда. Аябай арзан деп. Анан баягы кымбат дарылар кымбат болуп жатты. Серуну баары нарк аптекалардан арзан. Ысык көлдө экологиялык талаптарга жооп бербеген 12 пансионаттын иши токтотулду. Эми ушул жана башка маалыматтардан алдыда кененирээк кабардар кылабыз. İçki İşler Ministerliğinin Tüştük Aymağı boyunca bangizattardı mıyzamsız jügürtüüge karşı güröşü kızmatı menen birgelikte bangizattardın mıyzamsız jügürtüüge karşı güröşüünün alkağında. Oş şaarında jaygaşkan Prada Tünkü Klubunda maŋzattın mıyzamsız jügürtüü kanalı anıktaldı. Tünkü Klubda güzöt kızmatkeri bolup iştegen 24 jaştagı Jaran, Gashish jana Spice сыяктуу bangizattardın satuu menen алектенип жүргөндүгү такталды. Ошондой эле анын 23 жаштагы шериги аныкталып, ал официант болуп иштеп, түнкү клубда бангизат сатуу менен алектенген. Жүргүзүлгөн комплекстүү ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында жогоруда айтылган эки жаран кармалып, Ош шаарындагы номер 25-чи мекемеге киргизилди. Азыркы учурда наркоканалга тиешеси бар башка адамдардын кылмыш иштери тууралуу маалыматтарды чогултууга жана документтештирүүгө багытталган тергөө жана ыкчам издөө иш-чаралары улантылууда. Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысы Шумкарбек Пазиев жана жолдор башкармалыгынын орун басары Улан Олжобаев 31 июлга чейин үй камагына чыкты. Мындай токтомду Ош шаардык соту 6 июнда чыгарганын мекеменин басма сөз катчысы билдирди. Пазиев менен Олжобаевдин баш коргоо чарасы кечээ каралып, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөөчүсүнүн өтүнүчү менен үй камагына чыгарылган. Шаардык соттун маалыматы боюнча Шумкарбек Пазиев менен Улан Олжобаевке Кылмыш жаза кодексинин 337-беренесинин 3-чү бөлүгү кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча кылмыш иши козголгон. Аларды УКМК 4-чү июнда кармаган. Атайын кызмат азырынча расмий маалымат тарата элек. Шумкарбек Пазиев капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысы болуп 2022 жылы декабрь айында дайындалган. Ал буга чейин Алай райондук мамлекеттик администрациясында Ош мэриясынын шаар куруу жана муниципалдык менчик бөлүмүндө эмгектенген. 2018 жылдан бери Ош шаарынын мэриясынын капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысынын орун басары болуп иштеп келген. Орусияда бангизат менен кармалган 20 жаштагы кыргызстандык Нурмухаммед Токобаевдин апасы президент Садыр Жапаровго кайрылуу жасады. Ал баласына жала жабылып жатканын, ага коюлган айыпка макул эместигин билдирди. Белгилей кетсек, Нурмухаммед Токобаев Орусияда курьер болуп иштеп жүргөн. Кыргызстанга кетер алдында 31 мартта жанынан бангизат табылып, темир тор артына түшкөн. 2 айга убактылуу кармоочу жайга калтырылган. Мындан улам ата-энеси бул жагдайды жала катары кабыл алып, далил жок деп эсептейт. Чалганда эле адвокат номер менен чалды, чалганда айткан ушул ишин боюнча эмне болот экен эми деп биз баягы ошентип да десек айтты 9 жылдан 15 жылга же болбосо 6 айга Украинага кетесиң деп атат дегенде ошо колунан телефонду алды. Болду ошо менен бизден байланыш үзүлдү. Азыр только ошо кат түрүндө гана сүйлөшүп турабыз. Урматтуу президент Садыр Жапаров, мен кайрадан кайрылып чыгып атам сиздерге. Баягы эле үзүлбөгөн үмүт. Жогорку кеңештин депутаттары экономика жана коммерция министрлигинин мүлктөрдү ыктыярдуу легалдаштыруу мөөнөтүн узартууну сунуштаган мыйзам долбоорун жактырышты. Мындай чечимди парламенттин депутаттары 6 июндагы жыйынында кабыл алып, документти бир эле учурда 3 окууда жактырышты. Кабыл алынган өзгөртүүлөргө ылайык активдерди легалдаштыруу мөөнөтү 2024 жылдын 31 декабрына чейин узартылат. Бул мөөнөт 2024 жылдын 9 июнунда аягына чыкмак. Апрель айынын башындагы маалыматка ылайык 2139 адам декларация толтуруп, активдерин легалдаштырды. Анын ичинен 66 адамдын мүлкүнүн баасы 100 миллион сомдон ашып, 1 миллион сом өлчөмүндө бир жолку салык төлөдү. Президент Садыр Жапаров буга чейин үлгү катары өзү да мүлкүн мыйзамдаштырганын айткан.
Ал Бишкектин Киев жана Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишиндеги имараттын сүрөтүн жарыялап, бул жана башка имараттары мурда башкаларга жазылганын, эми мыйзам чегинде өзүнө каттатканын билдирген. Президент мүлкүнүн баасын 20 миллион доллардын тегерек деп баалаган. Бир нече депутат бул мыйзам коррупциядан туйтунган аткаминерлердин мүлкүн адалдаштырууга жол ачат деп кескин сындап чыгышкан. Мындай сындарга Садыр Жапаров баш болгон бийлик өкүлдөрү жооп берип, көмүскө экономиканын көлөмүн азайтып, инвестиция тартууга шарт түзүү керек экенин айтышкан. Ысык көлдө экологиялык талаптарга жооп бербеген 12 пансионаттын иши токтотулду. Бул тууралуу президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Мындай чара Ысык Көлдүн экосистемасын коргоо үчүн кабыл алынганы белгиленди. Ишмердүүлүгү токтотулган пансионаттар: Белек, Бостери, Золотые Пески, Бостери, Зморье Сити, Бостери, Асылташ, Бостери, Дальний Кордон, Семёнов айылы, Смина, Корумдо, Ой Керемет, Кошкөл, Золотой Теребас, Кошкөл, Улан, Балдардын ден соолугун чыңдоо борбору, Тор Айгыр, Кооператор, Чоктал, Чолпоната, Конок үйү, Чолпоната, Чалжанов, Конок үйү, Бактуу Долонуту. Тизмедеги кээ бир пансионаттар тазалоочу жайларды курууга киришти. Кемчиликтер жоюлгандан кийин туристтик сезонго даярдыгын көрсөткөн паспорт берилип, ишин уланталат. Кытай тараптын демилгеси менен Кыргыз-Кытай чек арасындагы Торгарчына эркечтам өткөрүү пункттары 10 июнда убактылуу жабылат. Кыргызстандын УКМКсына караштуу чек ара кызматы түшүндүргөндөй, чек аранын жабылышы Кытайдагы майрамга байланыштуу. Көзөмөл өткөрүү жайлары аркылуу адамдарды, транспорт каражаттарын жана жүктөрдү өткөрүү 11 июнда улантылат. Өлкөдө ачылган Эламан мамлекеттик дарыканаларында айрым дарыдармектер жок. Мындай нараачылык карапайым калк тарабынан айтылып жатат. Баасы арзан коюлганы менен муктаждык күч болгон дарыларды табуу кыйын. Ал эми аталган дарыканаларды Кыргыз фармация ишканасы каржылап келет. Мекеме учурда андагы дарылардын аталыштары 2000ден ашканын билдирди. Для капельницы. Сейчас нету. Эламан мамлекеттик дарыканаларында айрым дарыдармектери жок, баасы арзан коюлганы менен муктаждык күч болгон дарыларды табуу кыйынга турууда дешет. Көбүнесе жүрөк оорусуна арналган дарыларга муктаждык күч, мындан улам кымбат болсо да жеке менчик дарыканаларга кайрылууга аргасыз болушууда. Бардык тармактагылар эле. Сплошной болбосо дагы ошол бир единичный препараттар, нуждайт эткен препараттар жок болуп калып атат да. Ошону байкап калып атабыз эми. Анан көпчүлүк элдердин чөнтөгүнө жараша. Эми анча-мынча көйгөй болуп калышы мүмкүн. Издеген дарылар таппай калышыбыз мүмкүн. Бирок күтүп турганда келет да ал дарылар. Бизге эң ыңгайлуусу бул ушул дарылардын арзан баада келгени. Ошол бизге эң ыңгайлуу болду. Например, мына менин давлением көтөрүлүп турат тез-тез. Эми дарыдармекти частныйдан алам да. Ага кара эле мамлекетке жок болгон. Себеп эмнеге деген? Ону эмес, өзүбүз издегендердин керек болсо частныйдан эле издеп таппай атабыз. Ачык да. А тең беле эмнеде табыш кыйын. Элдин кайрылууларындагы айрым дарылардын жок экендигин мындагы дарыкана кызматкерлери да моюндайт. Ага кардарлардын көптүгүн негиз кылышат. Буга чейин Эламан дарыканаларында дарылар чектелүү болуп 700 түрү гана коюлган, бүгүнкү күндө бул сан 2000ден ашкандыгын белгиледи. Эң көп өтүүчү мына омесин дарыларын бардыгын полностью эле бар депсем болот. Анан кийин эми кээ бир баягындай азыр шаарда жок дарылар бар. Шаарда мындай частный аптекаларда жок, барда кардиологическая кымбат дарылар бар. Аларды пока жогун жок болуп калып атат. Мындагы эле эми бул элек. Аптекасына барса эле ошол жерде бекер аябай арзан деп. Анан баягы кымбат дарылар кымбат болот да. Все равно баары нарк аптекалардан арзан. Ошо эмне кылсак деле эмнеге мындай бул жерде ошо бекер бериш керек, арзан болуш керек деп башка челестеткен адамдар бар да эми. Дарылар мында жеке дарыканаларга салыштырмалуу түрүнө карап 100-150 сомго чейин арзан, бирок чектелүү келгендиктен бат түгөнүп калат. Медикаменттер мамлекеттик Кыргыз фармация аркылуу түз алынып келинет. Соода бирдиктүү санариптик портал аркылуу жүргүзүлөт. Эламанда дарыларга заводтогу баасына 5% эле кошулуп элге жеткирилет. Мамлекеттерден алып келинет 95%-97% чейин дары камсыздандыруу чеп жактан келет. Бириш болсо бизде ошол 3% чейин эле бар. Ошого ылайыктуу
кээ бир дарыларды убактында алып келип, убактында камсыздандыруу мүмкүнчүлүктөрү болбой калып атат. Баары камсыздоо жүрүп жатат. Мүмкүн болушунча мунун ачылышы негизги талабы билесиз, элдин талабы болгон. Элиман мамлекеттик дарыканалары калкты арзан баада дары дармек менен камсыздоо жана саламаттык сактоо системасын жакшыртуу максатында уюштурулган. Бүгүнкү күндө өлкөдө бул дарыканалардын 82 түйүнү ачылган. Алмагүлерке байгызы Адилбек Абдакимов, УШТВ. Ош шаарынын аймагында кышка даярдык иштери башталып, Курман Жандатка көчөсүндөгү жылуулук түтүкчөлөрү алмашууда. Аталган жылуулук түтүкчөлөр 1972 жылы орнотулган. Мына ошол убакыттан бери бир да жолу алмашылбай, оңдоодон өткөн эмес. Калаанын жылуулугун жакшыртуу максатында эски түтүкчөлөр көлөмү чоң болгон жаңы түтүкчөлөргө алмашууда. Курулуш иштеринин биринчи этабын ушул айдын аягына чейин бүткөрүү мерчемделүүдө. Бул жер курулуштун биринчи этабы. Мында Наваи көчөсүнөн Айтиев көчөсүнө чейинки 550 метр жылуулук түтүктөрү жаңыланат. 2-июнь күнү башталган жумушту ушул айдын аягына чейин бүтүрүү талабы коюлган. Ал эми экинчи этабына 270 метр узундуктагы жылуулук түтүктөр алмаштырылат. Бул курулуш жөнүндө 1-июндан башталды. 1-июнда жолдорду тосуп, агрожение кылып, техника безопасность боюнча баарыкты камсыздап, 2-садан баштадык казышты. 2 ай срок берген. Өсүнүн бир этапыны бир айда бүтөбүз, Араванский, Перекрёсткага дагы бүтөбүз деп аракет кылып атабыз. Ондон аягы 350 метр жер калып атат. Бияга 525 метр. Ошондой планыбыз пока бар. Өсүнү бүткөрүшкө аракет кылып атабыз. Мында казылган жерлерди мына көрүп атасыздар. Энди кырсыктар бар, башкасы ям бар. Энди сложно карабай аракет кылып атабыз. Бүтүшкө, срокко бүтүшкө аракет кылып тапшырабыз дегенде ниятыбыз барды. Жаңлоо жумуштарын жакынкы убакта бүткөрүү үчүн 30га жакын жумушчу менен 10дан ашык техника тартылган. Жасалган иштин сапаты жылуулук электр борбору тарабынан көзөмөлдөнөт. Жумуш күчү айырды азыр жалпысынан алганда где-то 20дан ашык иштеп атат. Өзүңөр деле көрүп келдиңер, ал жерде техникалардан где-то 10го жакын техника иштеп атат. 2-3 экскаватор, кран иштеп атат. Эркиндей нелер иштеп атат баягы. Өзүңөр көрдүңөр, асфальттын баягы үстүндөгү катмарын фреза менен алып туруп, анан кийин дальше казып атат. Это жалпы жөнүнөн алганда 20дан ашык иште адам иштеп атат айерде. Эки смента уюштурулган. Булар эртең менен 8:00 баштап туруп, кечки саат 11-12 чейин иштешип атат. Бул курулуп аткан курулуштун сапаты биздин өзүбүздөн технадзор бөлүнүп берилген технадзор, андан тышкары ошол проектти жасаган авторский надзор бар. Авторский надзор бөлүнгөн, андан тышкары госархстрой контролдон ошолорго баягы реестрине кирген, ошолор келип контроль кылып турушат. Андан тышкары өзүбүздүн бул жерде технический работниктер бар. Постоянно барып ошол жумуштун аткарылышы боюнча көзөмөл жүргүзүлүп турат. Ош шаарындагы жылуулук түтүктөрүнүн коюлганына дээрлик 50 жылдан ашкан. Андыктан жыл сайын алмаштыруу иштери эки этап менен жүрүп, кезек менен баары алмаштырылат. Быйылкы жылдагы курулуштун экинчи этабы Айтиев көчөсүнөн башталып, Абдыкадыров көчөсүнө чейин уланат. Аны 3 августка чейин бүтүрүү пландалууда. Эми быйылкы жылкыга пока алмаштыра турган жерлер жок. Быйыл ошол эле аралык. Себеби аралык өтө узун. Эми анан кийинки жылдарда ошол көчөдө дагы алмаштыра турган жерлер бар, Курман Жанатка көчөсүндө. Кийинки жылдарда пландарда каралган. Бирде азыр мунун бүткөрүү убактысы жалпы жөнүнөн алганда бизге 2 ай убакыт берген. 2 ай убакыттын ичинде ошо биз мына июндун 3-үнөн башталды. Где-то 2 ай убакыт болсо ошо августтун июль, августтун 3-үнө чейинки аралыкта болот. Биринчи этабы ошол Араванский чейин бир этап. Эми буягына жалпы алганда бир ай. Эң ар жагына бир ай. Эки ай убакыт бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө аталган көчөдөгү жумуштар аяктаганга чейин унаалар Лелин көчөсү менен каттап турат. Ага карата бул көчө убактылуу эки тараптуу болуп ачылган. Буга байланыштуу жылуулук электр борбору айдоочуларды туура түшүнүү менен кабыл алууну өтүнөт. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, УШТВ. Кыргызстанда Курман айт 16 июнда белгиленет. Бул тууралуу муфтияттан кабарлашты. 15 июнь Арапа күнү болот. Буга байланыштуу кыргызстандыктар келерки жума аягында 3 күн катар менен тагыраагы 15, 16, 17 июнь күндөрү эс алышат. Кайрат Осмоналиев Кыргызстандын Азербайжандагы элчиси кызматынан бошотулду. Тийиштүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон.
Осман Алиев бул кызматты 2021 жылдан бери аркалап келген. Ага чейин шайлоо жана референдумдарды өткөрүү боюнча борбордук комиссиянын мүчөсү болгон. Өлкө башчынын дагы бир жарлыгы менен бул кызматка Максат Мамытканов дайындалды. Ал 2020 жылдагы октябрь окуяларынын катышуучусу. Бир нече ай вице-премьер болуп иштеп, кийин Евразия экономикалык комиссиясынын бажы тармагы боюнча министр болгон. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда өлкө аймагынан алынган акыркы кабарларга ортоктошуп болдуңуздар. Алдыда дүйнө жаңылыктары бар. Оштубу менен чогуу калыңыздар.